Урматтуу мусулман бир туугандар, Ибрахим Адхам деген улуу зат өткөн. Ошол кишиден бир досу сурайт экен: «О досум, канча жылдык достугубуз бар, сенин көңүлүңө жакпаган менин бир кулук мүнөзүм болсо, айтып кой», — дегенде, Ибрахим Адхам: «Эй досум, мен сени андай көз менен караган жокмун да», — дептир. Бул сөзүнөн чыгара турган сабагыбыз, бир туугандар, ким менен достошолу, ким менен мамилелешели, жакшы гана көңүл, жакшы гана көз менен карайлы. Эгер бир критикалайм, бир жамандыгын таап алам деп кемчилигин издесек, бир гана кемчилик көрүнө берет да. Ошон үчүн дагы бир улуу зат айткан эле: «Бул дүйнөдө кемчиликсиз дос издеген адам доссуз калат», — деген. Адамдын баардыгы кемчиликтүү экенбиз. Ошон үчүн адамдын кемчилигин көрбөгөнгө, бир гана жакшы тарабын көргөнгө аракет кылалы. Ушундай өзүбүздү мүнөздөштүрүп, дайыма адамдардын жакшы тарабын гана караганга аракет кылсак, дүнүйө өзү кооз болот. Урматтуу бир тууган, биздин жашообуз ошондо көңүлдүү болот, жашообуз ошондо чырайлуу болот. Алла Таалам көзүбүзгө жалаң жакшы нерселерди көрсөтсүн.